Качан асфальт басабыз деп атасыңар примерно? Асфальтты биз понедельникке пландап атабыз. Понедельник кайсы күн болуп калат? Жок, понедельникке шашпагыла. Силер бүт туруп бул жерде Кабелдер алып өтүп. Бул жерде ашып кетсе, силер Жумада бассак, по-моему, туура боларбыз. Битум алып келип койдук. Ошо. Өзү запас менен дэюге складка түшүрүп койдук. Бизде бир 1000 тонна битум түшүрүп койдук биз. Ну, ушул 20 тонна кетет. Муну жерде тез эле басып койсоңор, эч кандай маселе жок. Алар да айтат, объем жасап берсеңер, күндө басып беребиз депчи. Азыр биз мен Анан баскандан кийин бул жерден вообще уже техникалар кирбейт да, басылбайт. Лоток коюп салабыз. Техникаларды кирбейт, а чоң машиналардын жолу бар да, башка аркадан кире берет да. Вот. Так, канча рабочий иштеп атат азыр? Бул участкада 550 рабочий бар. Башкаларда 150 благоустройство. Буларды баштадыңарбы мына жакта? Да, баштадык. Же баштай элекпи? Жок, биз опрессовка баштадык, бу мына промышленный масштабты бере алмайбыз, но буну количествода бере алабыз. Бул чоң количество эмес го. Баштадык. Анан Мынагын жабышыңар керек экен да. Так, сенин нажимкалар калып. Бул коридор. Бул жер квартира да киргенде эле. Туурабы? Душ. Мунун стеклолору коюлбаган болчу душтуку. Заказ кылып койдук, полный. Понедельник күнүнөн полный болуп кетебиз. Перегородкасын азыр узнаем. Полный заказ кылып, даяр кылып койдук, ал бизде только установка часы. Анан эшиктерди заправка кылып. Эшиктен эмне маселе болуп атат? Музейный краскасы жакшы моян экен, азыр полный чечип, кайра жасап неме кылдык. 420 квартирадан 84. Сону мен мырза келип көрдүм. Качество жакшы болуш керек да, качество. Эң биринчиси бүт кара качество бизде. Эртеңки кирген, алган адам дагы качествосуна ыраазы болуш керек да. Азыр эми Караколдо мындай үйлөр пока жок да. Жок. Вообще черновой иштер чыкпаш керек мунун үстүнө. Болду, бул Асфальт капкара болуп туруп, таза болуп туруш керек. Азыр фонариклер таштап алынды уже. Фонариклер коюп баштасак, сразу асфальттын басып, жууп баштадык. Мунун жаналарын жаба элек экенсиңер да еще стеклонун. Жок, ушу эки блогумузда нимабыз Американда жетишпей калды, өзүбүз жасап таштадык. А? Створкасы именно механизмinde айнакчыда жетишпей калды бир уже. Жабыш керек да аны. Жок, мынасы бар да, створкасы. А, створкасы. Таштап алдык. Сиз дагы могу жактарды жакшылап кичине оңдотуп, тазалатып, могу тегерек четтерин, сырт жактарды да. Обязательно уже кийинки жумадан бүтүрүп коюшуңуз керек эртерээк эле. Бүт анча мынчасын тазалатып. Трактор алынбайт. Бул квартирага кире турган жагы болуп калды, ушундайбы? Квартирага кирген подъезд жагы. Ар жактан эки вход бар, ал коммерческийге кирет да. Бул жакта жительдерге. Анан эки тарабынан подвалга түшкөн эки вход бар. Строительный безопасность деген бар да. Азыр биз үйдү бергенден кийин бул жака уже жительдер кирет да. Баардыгы. Значит, могу жерде жабыш керек. Жаап атабыз уже. Чыгып койдук. А, сразу уже коюп койгула. Кояппыз. Теги баштап коюп баштап. Полный, толугу менен бул жер уже бүтүш керек да. Бүтүрүшүбүз керек. Азыр жылдын аягына чейин дагы бүтүрүш керек мыякты. Андан кийин уже бир жыл бул жердин бүт озелениясын жасап уруп, все, бул жакты уже жабышыбыз керек теманы. Туурабы? Бүтүшөт да. Бала бакчада э? Мектеп, бала бакча, могу бала бакча окшойт. Бул мектеп. Мектеп бул өзүнүн. Эки бала бакча. Жакшына кылып туруп, могу жер бүткөндө, Алмаз. Карап кой, мына жерди бүт тазалатып, жакшылап туруп. Бир башенный кран менен канча блок тап кетип атасыңар? Үч блок алып кетип атасыңар. Үч блок. Ар бир үч блокто бригадалар барбы? Ар бир үч блокто бригадасы бар. Тез, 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 тез көтөргүлө. Күндөн пайдаланыш керек. Кышында бери суук болот, туурабы? Ооба, октябрда уже. Биз азыр мына бул жерди полностью завершение эмки жылы уже полный бүтүрүшүбүз керек өзү биздин срок боюнча. Анан бул жерге азыр котельный жасалып атат. Центральный билесиз да? Ооба, билем. Ошол центральныйге кошобуз эмки жылы. Тезирээк газондорду себиш керек, жашыл чыгып калыш керек. Биринчи очередь, алдын ала биринчи очередь газонду сээп коюш керек. Газондорду сээп койсоңор, анан одногодка гүлдөр барбы? Бар. Барбы? Одногодка гүлдөрдөн алып отургузуп койгула. Биз өзүбүз заказ бердик. А, бердиңерби? А, болду. Потому что гүл болуп турса жакшы да алды жагы. Гүл заказ бердик, одногодкабыз, трехгодкадан алып чыгып, полный ыйып коебуз. Ошолордон карап туруп жүргүлө. Мына могу ошогон жерлердичи бүт тегиздеп жылдырыш керек. Могу жерлер болбойт мына. Муну алып салыш керек анда, муну алып салыш керек. Могу жер мындай жатпаш керек. Мына зелень стройыңыз алып келип туруп, могу жерди жуудуруңуз, хорошо? Мына жерди бүт жуудуруңуз. Мына могу жерлерди эми бүт оңдош керек да. Мына карасаңыз акыбалын, мондай жатпаш керек. Зеленкени, тиги тазалыктын ичинен коем бул жакачы, чөптөрүнөн. Могу ошогондор мына жатпаш керек да. Бүт ошол жерди, могу жерди дагы бүт сыйра бүт тегиздетишиңиз керек. Президент келгенде биринчи очередь качествосуна карайт. Качествону жакшылап карагыла.